Бүгүн менин балдай таттуу ширин кызым Эрсейитова Маликанын туулган күнү, 4 жашка чыгат. 2016-жылы 20-декабрда Москвада туулган. Алтыным кызым, жашоомдун жарыгы, жаратканымдын мага берген эң чоң белеги сенсиң, кызым. Сени бүгүнкү өздүк майрамың менен чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Сага дүйнөдөгү болгон, толгон жакшылыктын баарын каалайбыз. Жана дагы жазгы таңдай жарык маанай, түбү терең бакыт таалай, кристалдай тунук көңүл, аккан суудай узун өмүр каалайбыз. Шириним менин, супсулуу кызым менин, жараткан сага жакшылыгын жаздай берсин, жаздай берсе жазбай берсин, кыштай берсин, кыштай берсе кыспай берсин, күздөй берсин, күздөй берсе үзбөй берсин, жайдай берсин, жайдай берсе жайбай берсин демекчимин. Биз сени жакшы көрөбүз деп, сени чын жүрөгүнөн куттуктаган атаң Малик, апаң Гүлбурак, бир туугандарың Гүлжигит, Даян. Биздин бактыбызга ар дайым бар бол, бактылуу бол, кызым.